Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Сиздер «Кабар» маалымат агенттигинин «Санжыра» программасын көрүп жатасыздар. Бүгүнкү биздин айта турган темабыз бул сарбагыш оорусу. Анын ичинен биз бөлүп бөлүп азыр айтып жатабыз, анткени ар бир адамдын, ушул доордо жашап кеткен адамдын эмгеги абдан чоң. Ошого бир аз кененирээк токтололу деген ой бар болуп турат. Бүгүн болсо ошол сарбагыш оорусунун ичиндеги Ниязбек баатыр жана анын урпактары жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Ушул студияга маалымат бергени келген адамдар менен тааныштырып коеюн. Жанымда турган жигит Турганбаев Элебай, тарыхчы, Кыргыз улуттук энциклопедиясынын жетекчи редактору, жана Адылов Кубан, санжыра иликтөөчү. Эми, Элебай, Кубан, өзүңөрдү санжырага кызыккан адамдар жакшы эле билип калды. Мен дагы элден кээде угуп калам, ушул туура айтты, тарыхты тактап айтты деп. Ылайым эле ошол. Ошон үчүн биз бир санжыра иликтөөчүнү, бир тарыхчыны чакырып отурабыз. Ниязбектин эмгеги жана анын урпактарынын эмгектери өтө зор чындыгында. Биз кененирээк ошого токтолсок. Ушуга, Кубан, сен баштасаң. Мына биз айтып атабыз, Ниязбек деп атпайбызбы. Бул Ниязбектин атасы Эсенгул. Ушу Эсенгул, бул да кыргызда бирден бир кыргыздын баягы сакталып калышына, кыргыздын элин, жерин коргоп калышына Эсенгул баатырдын эмгеги абдан зор. Биз дагы бир жолу ошого токтолуп коелу. Ошо Эсенгулдан баштасаң. Туура айтасыз. Бул Ниязбек би ата бабасы кыргыз элине эмгеги сиңген, эл башында, жоо бетинде жүргөн эң атактуу Тагай бийден баштап Маматкул бий, Манап бий, анан Эсенгул баатыр, атактуу адамдардын тукуму. Эсенгул баатырдын өзгөчө кылган эмгеги бул кыргыз, түндүк Кыргызстанды казактар менен болгон чек ара бөлүшүүдө Абылай хан менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп, өтө чоң эмгек кылган. Эми бул Эсенгул баатыр атабыз жөнүндө өтө эле көп эмгектер жазылган, адабий эмгектер, илимий эмгектер жазылган. Мына жаныбыздагы тарыхчы агабыз Элебай байке чоң бийлер баянында жазып өткөн. Ушул жерден Эсенгул баатырдын кыргыз элине кылган эмгеги, анын 73 жашында токмоктун үстүндөгү жерде коюлуп аткандагы узун кошоктордун бири ушул адамдын, бул баатырдын кандай адам экенин дагы мүнөздөп турат да. Ошондо Эсенгул баатыр өткөндө кошок кошулган узун көп. Ал убакта эркек кишилер айтчу экен. Ошол убакта: «Калмакка минген бууданың каңтарылып тим калды, калдайган калың кыргызга эми калканыч болоор ким калды? Ойротко минген бууданың окуранып тим калды, оң менен сол кыргызга эми огожо болоор ким калды?» деген. Бул адамдын эмгегин, кыргызга болгон кадыр баркын, атак даңкын дагы табыштап турат бул жерден. Ушул адамдын, баатырдын, бул кыргыз эли үчүн төрөлөр деле билесиз да, бул каруусун казык кылып эмгек кылат. «Ат качырбас боз айгыр» деп баягы санчысын айтып кеткен, андан кийинки тукумдарын да айткан, андан кийинки тиги Ниязбек атабыз да айткан: «Чабалай баштуу, чагылдыр көздүү, чап жаактуу, кырдын кызын кыраан бүркүтү, анан канжыгалуу кара сеңсел» деген да болгон экен. Бул Ниязбек атабыз өзү 21 бир тууган болгон. Эсенгул баатырдын сегиз аялынан, жети аялынан 21 эркек болуп, кыздары канча экени ал убакта белгисиз. Анын ичинен албетте атактуусу жана баардыгын башкан өзүнүн 17 эркек баласы болгон Ниязбек бийдин. 17? 17 эркек баласы болгон үч аялдан. Ооба, мына жерден токтолуп коелу. Эсенгул болжол менен бул 73 жашында каза болду деп атабыз. Бир кезекте айтат, 1803-жылы 73 жашында каза болду дейт. Мен айтар элем, бул 1803 эмес, 1800-жылы каза болгон. Канчанчы жылкы? Муну точно так айта алган мүмкүн эмес. Эми мындай салыштырып көргөндө мындай айтылат да: Болот бийдин 40 жашта көргөн баласы деп айтылат санжыраларда. Анан Болот бийди болсо немеде төрөлгөн деп айтылат. Тиги кыргыздар калмактан сүрүлүп, тиги неме, Сыр дарыяны кечип, анжы кирип, Сыр дарыяны кечип баратканда туулган деп. Ошондо менен жылды менен салыштырып отурсак, Эсенгул 1723-25-жылдары туулган болуп калат да болжол менен. Туура. Болжол менен ошол. Менин оюм айтайын, бул атакеден 4 жашпы, ушундай кичүү. Атакени 1723 деп атат, бул 1727, 73 жашында коюлган деген сөз так окшойт деп ойлоп калдым да. Болжол менен. Бул 3 жаш, 4 жаш кичүү Эсенгулчу атаке баатырдан. Анан жанагы. Эмеде турбайбы, эстелигин, сөөгүн апарбадыбы тигимге, Казакстанга коюп келбедиби? Негизи ошол жака коюлду деп айтылат. Мен барып көрүп келдим. Манап тукуму Эсенгул баатыр 1800 деп турат да. Жана 73 жаш дегенине караганда, бул 1727-жылкы окшойт деп калдым да. Жана 23, 24 деп атпайсыңбы, 25. Болжол менен ошондой да. Бирок бул жанагы неме дегенде да биз тактап көргөнбүз. Бул ошол жанагы Түркистанда коюлган немени айтып атпайсызбы? Түркистанда жанагы ким, Ясабиндин күмбөзүнүн жанында коюлган. Эми бул жөнүндө так мындай бир чечкиндүү айтууга мүмкүн эмес. Эсенгулдун күмбөзү, бул Бардышевский жазып кеткен, бул Токмоктун үстүндө жанагы кимдин коргонунун жанында турган, тиги кокондуктардын коргонунун жанында, бактын ичинде турат деп жазат. Ал эми тиги немени болсо, Түркистандагы немени, бир Эсенгул деген казактын, бир тетиги Кичи жүздө бир Эсенгул деген казактын немеси менин атам деп талашып жүрөт. Бир нече жолу жарыкка чыгарды ал, мындай неме болгон деп. Анан жылы да так келбейт ошо анын. Анан которгондо дагы башкача кылып кичине которулган. Бул жөнүндө бир аз карап көргөнбүз. Эң биринчи немеде Эсенгул жок, жанагы Бекчурин деген окугам муну а дегенде, анан кийин Деев деген окугам. Бул жана ошол жазуулардын баардыгын. Ошондо мындай Эсенгул жөнүндө немеси жок, кыргыз деген, манап деген жөнүндө сөз жок. Кийин кошулуп калышы мүмкүн да. Мен айтайын анда. Мен ошол жака чакырганда барып калдым, бир 7-8 жыл болуп калды. Атайын чакырышты. Чымкентке болуп, андан ары Түркистанга бардык да. Түркистанга барсак, ошол жерден баягы ошол Ясавинин жанына коюлган баатырлар, казак баатырлардын баарын фамилиясын көрсөтүп коюптур. Анан казак айтпайбы: «Тынчтык, кыргыз манабы Эсенкул баатыр 1800» деп турат, кыргыз манабы. Анан айтып атам: «А эмнеге башкалар жок?» десем, «Жок, баягы датасы чыккандар, — дейт, — гана жазылды, — дейт, — а датасы чыкпай калганда сөөк ошол эле калды», — дейт. Кыргыз манабы Эсенгул баатыр 1800 деп турат. Жана 73 жаш дегенге айтып атам. Кийин сурашып көрсөм, Акматалиев аксакал бар эмеспи, элбетте, ошол айтты: «Тынчтык, туура айтасың, ошол жака алып барып көмгөн деген сөз калган», — деп Акматалиев аксакал маркум өзү айтты да. Ошондочу мен ойлойм, ошол жана 1727, 3 жаш, 4 жаш улуу дегенди чактап атабыз да. Болжол менен ушундай болуп атат да. Эсенгул өзү солдойгон, килейген киши, баягы ат көтөргүч киши болгон экен да. Бир ат менен жүрүштү деп атпайбы. Эсенгулдун баягы кыргызда көп айтат го, баягы кылыч менен чабышканда башынан чурайга чейин кесе чапкан эки эле адам болгон деп атпайбы. Эки эле адам: бирөө жана Саяк Качыке баатыр, экинчи Эсенгул баатыр дейт. Мына биздин чоң атаңар өтө чоң, олбурлуу киши болгон да. Албетте, мындай неме болгон да. Ооба. Сөөк. Анан кийин, ооба, сөөктүү киши болгон, айлакер киши болгон жөнүндө да айтам. Мына өзүңөр да айтып кетсеңер. Мына Эсенгулдун баягы акылдуулугу эл көп угуп турган да. Баягы камчы таштаганда да Эсенгулдун атынан калган да. Жана казактанбы, калмактан. Катыны жакшы чыкса, камчысы жакшыга түшкөн экен деген кыргызда макал кеп бар. Ооба, жанагынтип колго түшпөгөн кыздарды «мен алам, мен алам» деп баары чыккандан Эсенгул айтпадыбы: «Камчыңарды таштагыла бачың». Жанагы кимде, Белек Султанаевде жазылып турбайбы, неме дейт: калмактарга барып, калмактардын 320 кишисин кырып, анан өзүлөрү неметип кетти, инисин бошотуп келди. Ошол немеде, жанагы архив маалыматтарында жолугат да, бирок Эсенгулдун аты жолукпайт. Ошо Ахмет деген менен барып, Кашкарда калмактарды курчап алышып, жана тиги жарга такап өлтүрүштү дейт да, кыргын салышкан дейт да. Ошо жанагыдай неме жолго салышкан да. Ошол ким, ошол маалымат архив маалымат, орустардын архивиндеги маалымат, Белек Султанаев менен дал келишет да. Ошол, бирок аты айтылбайт. Бирок ошо именно ошол жылы, 47-, 45-жылдары ошо Кашкарда барып согушуп, калмактар, 300 калмак немесин ажырап келди дейт да. Аты айтылат ал жерде, баланча калмак деген. Мен жана улап коеюн, жана акылдуулугун карабайсыңбы, элди уруштурбайын деп, жанагы бийлерди, баатырларды камчыларын таштатып, анан ким кайсын тандаса, ошол ошонун аялы болот деген, туурабы? Бул Эсенкулдун акылдуулугу да. Эч ким камчыны тандап алды, кыздар ошол бойдон кете берди да. Ошондон макал келип калды. Ооба. Эми Эсенкулдун, мен эми өзүм айтып атам, просто силер бир аз көбүрөөк айтсаңар деп атам да. Мен салыштырып атам, бул солт элинде да айтылат, абдан жакшы айтылат Эсенкул баатыр жөнүндөчү. Бул жөн эле бир ушак сөз эмес. Бул Кебек бий, баягы Жаман Сарт уулу Төлөберди деген бар эмеспи, баатыр, ошо түш көрөт. Түшүндө казактар менен салгылашып, бир кыйналып, баягы уктап жатканда. Түшүндө ал жерди суу каптайт да, аябай аябай суу каптайт. Суу каптаганда Түлөберди түшүндө баягы чөгүп өлөйүн деп атканда, анан Эсенгул келип, анан колун берет да, «Карма болду» деп ушундай. Анда кармайт. Анан келип, баягы балбанды көтөрүп эле артыма салып койду дейт, аттын үстүнөчү. Ошону кетип калдым. Анан Кебек бий айтып атпайбы: «Сени Эсенгул колдосо, анда сенин зоболоң көтөрүлгөн экен», — дейт Төлөбердиничи. Төлөберди чындыгында эле, билесиңер, акыйкатчы болуп Абылайга чейин барбадыбы. Эсенгулду ошондо дагы Солтой элинде дагы абдан катуу сыйлашкан, Саяк элинде да абдан катуу сыйлашкан. Бул акылдуу киши болгон да. Жанагы Төлөбердини эл кырылып калды. Төлөберди эл жерди жакшы билесиң, кыргыз тоодаштыр эле жүрө бербейт, кайра көчүп келет. Чакырып атат Абылай: «Сен баргын, оң солдон киши берейин, сен барып ошо кыргыз жерин бөлүштүрүп кел», — дегенде, Төлөберди барып бөлүштүрүп келип атпайбы. Эсенгулдун акылдуулугу кайсы, өзү эле барып тиги Сарбагаш элин жаап калбай, жалпы элге жардам берди да. Бул чынында жанагы немелер баатыр болгон экен, кыргыздын баары эле баатыр болгон экен. Жана Момокон садырлар, тиги Абылай камданып атат, чаап алам деп атат десе, «Кой, анан тиги жообун беребиз, коркпо», — деп. Анан Төлөберди айткан экен да: «Эсенгулга кабар берели, даяр туралы». «А кой, сен коркуп калган турбайсыңбы?» — деп, «Коркуп калган турбайсыңбы?» — деп. Анан тиги Төлөберди жаш экен да, 18, 17де бала экен. Анан ошону менен тиги айтпай коюшуп, Эсенгулга айтылбай калып, анан жанагыдай неме болуп атпайбы, кыргын болуп атпайбы. Жанагы тиги «Эрдигинен солт өлдү, эси жогунан колпоч өлдү» деген ошо макал ошондон калып, Абылайдын колунан кырылышып. Абылай катуу даярданган экен, бирок бир эки үч жолу эскертип берген экен Абылай делечи: «Кой, тыйылгыла, аман эсен туралы». Кебек бийден даже неме белектерди бериптир да: «Бийлериңерге бөлүштүрүп бергиле, биздин атыбыздан баарына тең бергиле», — деп. Эми мына Эсенгул баатыр жөнүндө айта турган болсок, Эсенгул баатыр легендарлуу Манап бийдин, чынжырлуу манаптар династиясынын эң көрүнүктүү өкүлдөрүнүн бири. Бул кишинин аткарган, кыргыз элине кылган эмгектери толтура. Мисалы үчүн, өзүнүн жана туулган жылдары азыр тактоого байек. Бул бизге дагы жазуучу Асанбек Стамов аксакал да айтып келген, биздин Жапаркул Токтоналиев аксакалыбызга, ушул сиз көрүп келген Кожо Ахмет Ясавинин жанындагы гранит ташты ушундай чегилген деп. Бирок биз өзүнүн тукумдары так билебиз, бул Токмоктун түштүгүндө, тоо жак капталында коюлган. 73 жашында. Ошол жер Токмок, азыркы аты илгери Жылгындуу жана өйдө жагы Жылгын башы деп айтылган. Ошол жер, Токмоктун айлана тегереги Эсенгул баатырдын кыштоосу, Чоң Кембиндин аркы бети жайлоосу болгон. Ошол жерде коюлганда жанагы кошоктор айтылып, бул кишинин да ошондо өзү менен тең түштүргөн карыялар, чогуу жүрүп күрөшүп жүргөн, кыргыздын жери үчүн жана чек арасы үчүн күрөшүп жүргөн аксакалдар айткан экен: «Бул Эсенгул баатыр өмүр бою жер үчүн, кыргыздын жери үчүн күрөштү. Жаткан жери да кенен болсун, кыргыздын жерин кеңейтем деп өмүрүн арнады, жаткан жери да кеңири болсун», — деп найза тегерет көмү эме сөөгүн аябай кеңири кылып. Ким ошо найза тегереткен? Ошо Атаке баатыр деп айтылат. Атаке баатыр, азыр сиздер айттыңыздар 5 жаш деп, менин угушум боюнча 10 жаштан кем эмес. Атаке баатыр улуу болгон, аны агам деп айткан. Атаке баатыр Тынайдын эле баласы да. Эсенгул баатыр болсо, бул оң менен солду башкарган чоң манап Маматкулдун небереси. Экөө ар бетти үзөңгүлөштүргөн бул калмак менен күрөштө. Анан кийин Ниязбек бий атабыз болсо, бул манапчылыктын дооронун сүргөн адам болгон. Ниязбек бийдин салтанаттуу өмүрүнө арналган «Ниязбектин сан жылкы» деген күү бар, кадимкидей бул алтын фонддо сакталып турат бул күү. Анан кийин бул Ниязбек атабыздын, мисалы үчүн, Темир Болот эли деп айтылат эмеспи бизде, ошону ошого дагы Ниязбек атабыз сүрөттөлгөн. Ошол убакта ыр бар да: «Босогосу болоттон, керегеси темирден болуп турган Ниязбек, бак дөөлөтү колуна конуп турган Ниязбек, Ормон Субан Экибек, Бердикожо Бердибек, Ажы Шатен Алтыбек, Рыскулбек Кожобек, Ниязбектин Сегизбек телегейи тегизбек». Ушул жерден токтолуп коелу. Бул деген Ниязбек кимдин баласы? Ниязбек Эсенгул баатырдын баласы. Туура. Анда Эсенгулдун канча баласы бар? Эсенгулдун жети аялынан 21 эркеги баласы. 19бу, 21би? 21. Булар да белгилүү. Ниязбек булардын эң атактуусу, эң улуусу. Кээ бир тарыхчылар бирок үчүнчү, төртүнчү баласы деп да айткандар бар. Бирок мен билгенден, мен изилдегендим боюнча Ниязбек эң улуу баласы болгон. Элебай, силердин атаңар, чоң атаңар да. Мен баягы бир аз иликтеп карап жүргөнүмөн ойлосом, бул Эсенгулдун 21 баласы деп атпайсыңарбы. Ушул ойлойм, Ниязбек улуу баласы. Биринчи аялынан. Мен да муну изилдедим, тарыхчылардан изилдедим. Ниязбек, Абдыраман, Кубат, Шоору. Куттук Сейит. Куттук Сейитпи, Кутту Сейитпи? Куттук Сейит. Куттук Сейит, анан Кубат, Абдыраман, Шоору, Карасарт деген. Карасарт бир аялынан чыккан да. Анар деген. Экинчи аялынан Асанбай Үсөнбай. Найман. Асанбай Үсөнбай найман. Үчүнчү анан Айтбай Керим дегендер бар. Айтбай Керим. Жайчы, Кудаяр, Сукан, анан Базаркул Назар, анан кийин Шаамурат, Бекмурат. Бекмурат. Тойчу дегендер болгон. Ооба, мына ушунун баары 21 баласы болгон. Бирок ошонун ичинен эң улуусу Ниязбек. Бул Ниязбектин төрөлгөн жылы айтпадыкпы, 1843-44 жылдар депчи. Мен деле ойлогом, азыр айтайын деп атам, 45-жылдар ушул тегереги депчи ойлоп койдум да. Анткени бул киши 100гө чыккан жок, 90дон ашып барып каза болду. Анткени кыргызда баягы кошуп болсо 100гө чыгар, 100 деп. Бирок 100гө чыккан жөнүндө көп бул так. Балгостун ыры бар: 100гө чыккан Ниязбек жүдөгөндөн өлбөйбү, 60та Карасарт алжыгандан өлбөйбү дейт. Кээ биртеси Карасарт 60ында эле кайтса керек, а Ниязбек 100дө кайткан да. Жети аял алган Эсенкулчу. Ушул жанагы айтып кетпедимби, өмүр бою салгылашып Эсенкул жүрдү. Жанагы найзаны алып алып атакка кирбедиби казынакка. Тирүүсүндө эл жерди коргойм деп жаны тынчыган жок. Жок дегенде казанагы чоң болсун деп найзаны тегереткенде чоңураак казгыла, балдар деп токтотуп туруп, анан чоңураак каздырып Эсенкул койдурган атаке агасычы. Мына ушул жерден деле атакенин баа бергенин да. Тирүүсүндө жан алгыла эл жер деп жүрдү, жок деген жатканда кененирээк жатсын деп жана найза тегереткен ушул атаке. Бекер сураган жокмун, атаке баатыр жасаган да ушуну. Эми биз Ниязбекке келели. Бул Ниязбек дагы өз кезегинде эл жер үчүн деп көп салым кошкон адам. Ошо Ниязбектин ишмердүүлүгүнө бир аз токтосок. Ниязбек атабыздын көпчүлүк бул эмгеги эң негизги бул 19-20-жылдардан баштап Кокон хандыгы бүткүл сол канат кыргызды колуна алып, бул Саруу, Кытай, Кушчу, андан аркы жактарды бүт колуна алып, эми бул түндүк Кыргызстан, оң канат кыргыздарга акырындан, азыркы сөз менен айтканда, колонизация саясатын акырындан, жанагы мисалы үчүн мусулманчылык боюнча налогун төлөттүрүп, ушундай акырын саясат жүрө баштаган. Ушул убакта тиги атасы Эсенкул баатырдын ордунда турган Ниязбек бий 20 иниси, 17 баласы менен бул түндүк Кыргызстандын башкы манаптарынын саясатын белгилеген адам болгон да. Бул кокондуктарга каршы турган, түндүк Кыргызга киргизбегенге аракет кылган. А баардык эле замандарда колонизаторлор бөлүп жаруу менен гана аракет кылат. Кыргыз элин да ошону колтугуна суу бүркүп, мисалы үчүн силер да тагайдын тукумусуңар, силер тиги сары багыштардан эмнеге тартынасыңар, силер да ошондой даражадасыңар деп акырындан буларга. Ал убакта сол торусунун башында Эшкожо бий, Канай бий эле турган. Бул Эшкожо бийдин кызы Ниязбек бийдин келини болгон. Суан атабыздын байбичеси ушу Эшкожонун кызы болгон. Анан булар бийликтен чыгып, Кокондун таасирине кире баштаган, колонизациянын башы болгон. Ошондо Ниязбек бий бекем талап койгон, кокондуктарды киргизбегиле деп. А кокондуктар акырын колуна алып, буларды тукура баштаган. Ошондон майда чүйдө иштерден улам чыр чыгып, анан кийин 1800 Белек Солтоной боюнча 20-жылдарда, а кийинки тарыхчыларда 25-жылда эле айтылат. Ушул жылдардын ортосунда эки уруунун тирешип кеткени болгон. Бул албетте булар өздөрү мурун ынтымакта аралашып эле жашаган, бирок Кокондун саясаты бөлүп жаруу болгон. Ошондон кийин бул солтолор айткан: биз мындан ары силерден эч кандай кемдигибиз жок, биз силерге баш ийбейбиз, бирдейбиз деп. Андай болгон болсо, күнүңөрдү жана согуша турган жериңерди белгиле деп Ниязбек бий айттырган. Ошондо азыркы заманда, кийинки заманда, 47-жылдарда деле сары багышта бул Ысык ата суусунун эки жээгинде тең ылдый жагына чейин жашашкан. Кадимки Төрөгелди баатырдын жайлоолору ушул Ысык ата жана азыркы курорт тургандын айланасында болгон. А солтолордун, бул бөлөк байлар, бул Аламүдүн суусунун эки жээгинде тең жайгашкан. Булар ынтымактуу жашап турган, бирок жанагы чет элдер ал дайым майда элдерди басууга, бөлүп жарууга аракет кылган да. Ошол жерден анан ошол жерден жаздын күнү болжошуп, күнүн айын болжошуп туруп, анан эки эл беттешкен. Жакшы, бул жерден айтып коелу: Ниязбек бул сары багыш элинин баатыры, бии катары. Ал бул солтого ал деген басымдуулук кылган эмес чындыгында. Ал ошол сары багыш элинин Баягы бий катары, акылманы катары болуп, баягы акыл салып турган. Анан Солтону башкарып алды деген туура эмес болуп калат бул жердечи. Бул жерде жана 20-25-жылы согуштун чыры негизи бул Таштанбектин өзүнүн жылкыларына айтамган салбадыбы? Ушу чыр Таштанбектен башталган, ага токтолбой эле коелу. Негизи айталы, бул жерден так айталы, Солтого баягы таарыныч болуп калат. Куда сөөгүдө. Ооба, бул акыл салып турган эле киши, Солтондун өзүнүн белгилүү кишилери болгон. Туура, мен айтып атпаймынбы, Кошой бий, Жайыл баатыр, Жаман Сарт, Момокон деп, мисалы үчүн, айта берсек болот. Алар өзүнүн Солтондун эл баатырлары, эл башкарган адамдары. Төлөберди ошол эле. Биз азыр Ниязбек жөнүндө сөз кылып атпайбызбы. Ниязбек чындыгында эле, баягы биз айтып атпайбызбы, өзүнүн элин туура башкарып, Кокон хандыгынан алыстаткан да, баягы элди бир аз көбүрөөк баягы баш ийбегенге аракет кылган деген бир жыйынтык кылсак, туура болмок. Элдин эгемендиги үчүн күрөшкөн да. Ар дайым эле кандай жакшы жашабаса дагы, жаман жашаса да, бул эгемендик деген адам баласынын эң бир эңсеген байлыгы болот да. Эгемендик үчүн канча адамдардын каны төгүлгөн, ушул кыргыз жерлеринин ар бир метри үчүн канчалаган баатырлардын каны төгүлгөн. Ооба, ошо Ниязбектин акылдуулугу ушул болгон да. Ал алдын ала сезген, билген, өзүбүзчө бололу, көп бияка баш ийбейли дегендей аракет кылган. Ошон үчүн Ниязбекти Кокон хандыгы дагы билип жактырган эмес. Мен жана айтып атпаймынбы, Эсенгул жөнүндө бир аз унутуп калып кетип калыптырбыз. Эсенгулду биз баягы оозубуз көп түрө баатыр деп айтып атабыз. Бул баатыр да баягы Абылай келип бизди чаап кеткенден кийин барганда айтып атпайбы Төлөбердиге: «Силерде Эсенгул деген баатырыңар бар экен, Эсенгул менен кеңешкиле, мага деген кишилер келсин, бияктан жер бөлүшөбүз», — дейт. Ошондо да Абылай Эсенгулду издеп атат, «Эсенгул деген баатырыңар бар экен» деп. Значит, Абылай да билген Эсенгулдун баатыр. Төлөберди бийни элчи кылып жөнөткөн Эсенгул баатыр болгон да. Андан кийин бул жерди Абылай башында казак эли, чоң Эсенгул Манап башында турган кыргыз эли чек араны негизинен такташкан да. Аны Элебай байке чоң бийлер баянында кеңири тактап жазбады жерлердин аттарын. Анан кийин бул Кытай тараптагы биздин жерлерде тактала элек кези болгон да. Ошондо Текес аркылуу Эсенгул баатыр атабыз 3 жылга Текеске барып, ошол жерде жерлерде, ошол жердеги кыргыздарды топтоп жүрүп келген да. Ошол моментте жанагы Абылай үчүнчү жана катуу чабуулун ошол моментте кылып, анан Кебек бий арачы түшүп, сүйлөшүүлөр жүргүзүп, анан кийин Абылайды кайра кайтарбадыбы. Эсенгул келгенден кийин Төлөберди барып, анан ошондо кабарын укпады Абылайдын чабышынчы. А Эсенгул жок экенин кыргыздын арасында ошондо Абылай хан пайдаланган да. Жакшы, эми жана Элебай да туура айтты, кайра кайрыла бербейли. Бул жерден дагы бир аз баягы биримдик болбой калып, Кебек бий барганда деле Төлөбердин Эсенгул чакырла десе, болбой койбоду. «Эмнеден коркосуң, өзүбүз эле чаап келебиз» дегендей сөз. Ал баатыр болуп турган, ошол бирден бир эметип койду. Эсенгулдун айтканы бар да: «Бир кепке келбей, эл кырылып калмай болду. Эми айла жок, макул болобуз да тиги Абылайдын айтканына, бирок кыргыз эли ылдый түшүш керек. Анда, Төлөберди, сен эстеп кой, баардык мүмкүнчүлүк сенин колуңда. Баягы жакшы сүйлөп, ишендире сүйлөсөң, аман калдык, жерлүү болуп калдык». Жаш болсоң да баш кылайын деп туруп жей жүрүп атпайбы, сен башкарып. Кээ бир жерлер бар десе, барбайсың, ал жерлерди бер деп, жанагы жерлерди бер детпеди. Көп жерлерди, Кочкордун бели, ар кайсы эмелерди айтпай бербедиби. Негизи Төлөбердин эмгеги ушул жерде чоң, Эсенгулдун айтканы менен барды да. Бул Эсенгул жөнүндө бүттүк, бул Ниязбек жөнүндө келбедикпи, Ниязбекке. Ниязбек атабыздын жайлоосу тиги Көк Ойрок, ошол жерде Жашыл көл деген жерлер бар. Челектин ичи ушул жерлерде жайлаган. Кышкысын көлдүн жээгинде, бул Орто Токойдун ичинде Ниязбектин эме кыштоосу деген жер бар. Ошол жерде биздин берки Адыл баатыр чоң атабыз бала кезинде жолборс чапкан экен. Ниязбектин кыштоосу деген Орто Токойдо. Азыр көбүнчө Орто Токой десе, элдер тиги Орто Токой суу сактагычын эсептеп алышат экен. Орто Токой деген илгерки ал Көк Мойнок менен Балыкчынын ортосундагы токой, ошол хан ормон. Ошол атасы Ниязбектин кыштоосунда, ошол конушта кан көтөрүлгөн да кыргызга. Ормондун кан көтөрүлүшүнө тетиги Тагай бий, Манап бий, Мааматкул бий, Эсенгул баатыр, атасы Ниязбектин атак даңкы, ошолордун даңк даражасы аркылуу ормонду ормон кылган ошол ата бабалардын даңк даңазасы болгон да. Ормон албетте чыгаан болгон. Бул Ниязбектин сегиз бегинин ичинен төртүнчү уулу, эң улуусу Бердибек, андан кийин Бердикожо, анан Субан, анан Ормон, анан Ажы, Шатен, Кожобек, анан эң кичүүсү Рыскулбек. Рыскулбек дагы көп эмгек кылган, абдан чыгаан адам болгон. Рыскулбектин жашаган жери көбүнчө Кемин өрөөнү менен бул Чүйдүн башы болгон. Ооба, жана биз балдар жөнүндө кеп кетели. Ниязбекти. Ормондун кан болушунда да Ниязбектин таасири чоң. Белгилүү, кечээден белгилүү балдар чыгып атпайбы. Ормонду акыл айтып, катуу айткан ата катары дагы катуу айткан, Ормонго катуу айткан Ниязбек да. Анан Калыгул болгон да. Эми бул Ниязбектин Сегизбек, Тилегей Тегизбек деген, бул менимче экинчи аялынан Ниязбектин. Биринчи аялынан ким? Биринчи аялы ушу Сегизбек. Андан кийинки аялынан дагы сегиз баласы болгон. Булардын төртөөнүн тукум жок, төртөөнү жалпы жонунан Стамулу деп коюшат. Булар Кулан айылында турушат. Ооба, Стамулу. Бул Арабаев университетинин ректору, тарыхчы агай бар го, ошол Стамулунан. Булар негизи 90% Кулан айылында турушат, стамулулар. Жанагы Меңдибай, Куланбай, ушулар. Кайыпалы, Мурзалы, Ысакан деген, ушулар баары Стамдын балдары. Жалпы жонунан Стамулу деп коюшат. Ооба. Анан а эми кичүү казак аялынан Түлкү. Бул Түлкү абдан чыгаан адам болгон. Суроо ошондо, айтып атпайбызбы, Ниязбектин тукуму деп бекерден айткан жокпуз. Түлкү дагы кыйын киши болгон. Ушу Түлкү жөнүндө кыска айтсаң. Биз Түлкү Кооман деп атпайбызбы, а эмне, Түлкү жөнүндө сөз жок да. Түлкү деген өтө кыйын киши болгон. Түлкү чыгаан болгон. Бул жана кыргыз казак согушунда бул жетекчилердин бири болгон, ошол кыргыз колун жетектеген жетекчилердин бири болгон. Анан кийин бул кишинин дагы бир өзгөчөлүгү, бул түндүк кыргыздардын ичинен биринчи жолу ажыга барган экен. Башка белгисиз, башка муну Белек Солтонов өзү жазган экен. Түлкү эл башкарган, керек болсо жоокер адам болгон экен. Кийин жана 16-жылкы көтөрүлүштө мунун уулу Тезекбай Кочкордо эл баштап чыккан кол башчылардын бири болгон. Эми ушул жерден, бул жерде бир сөз бар. Түлкүнүн энесин кийин Ниязбек таштап кеткен, бирок кийин Түлкү кайра өзү баатырлыгы менен, өткүрлүгү менен үйлөнүптү го. Туура айтасыз, туура айтасыз. Бул жанагы илгери болгон салымды аял деп коюш экен, анча этибар албаган болгон экен. Анан кийин көп көп конбой, көп эме, баягы көңүл бурбай жүргөн. Анан Түлкү өзү зээндүү, абдан чыгаан адам болгон. Кийин анан Ормон атасын чакырып, атай үйүнө коноктоп туруп, анан кийин: «Мен сиздин уулуңузмун, эмне үчүн ушундай?» Ормондо эмес, Ниязбекти. Ниязбекти айткан экен да. Айткандан, ошондон баштап анан кийин Түлкүнү көтөрүп, абдан өзү негизи зээндүү, чыгаан адам болгон. Түлкү жөнүндө, бул кол башчылардын бири болгон Түлкү. Бул жерде айтып кетчү нерсе, урматтуу замандаштар, Түлкүнүн жоокер, баатыр адам, кайраттуу адам, акылман адам болгон үчүн эл бийлеп, эл башкарып турганда, анан Ниязбекке сөз айта алчу эмес да. Бирок ошо Түлкү айткан да: «Аялыңыз да, эмне үчүн келбейсиз? Мен ата катары көрөйүн сизди, келип жатып кетиңиз үйгө», — деп туруп, Ниязбекти кайра жаткырган, кайра энесине баш коштурган деген сөз бар да. Муну бир гана жасаса, Түлкү жасаган да. Түлкүнүн баягы, ошол баягы Эсенкул, Ниязбек, Түлкү деп атпайбызбы, баягы баатырдан баатыр чыгып келатканы эл оозунан айтылып калган да. Ошо Түлкү жөнүндө айтып атабыз. Ал эми бул жерден Бүтүк Мураталылар кимдер? Мунун Бүтүк Мураталы дегени бар, ошону карап койсоңор балда, Стамдан башка. Анан тиги кимдер? Эми биз токтонолу. Биз айтпадыкпы Ниязбектин Сегизбеги деп. Ормонго келели. Тиги Субан деп атабыз. Субан өзүңдүн чоң атаң. Субандан кимдер? Субандан жети уул. Эң улуусу Мусаке, андан кийинкиси Матай, андан кийинкиси Чыңгыз, эң кичүүсү Адыл баатыр. Бул экинчи аял. Биринчи аялынан ким? Биринчи аялынан ушулар. Биринчи аялынан. Экинчи аялынан? Экинчи аялынан Малдыбай, Майлыбай. Аны тиги бизде Бокол Насыров аксакалыбыз жазганда Малдыбай деп жазылып кеткен экен, ошого чейин элге тарап кетти. Бирок Майлыбай, анын Майлыбайдын тукумдары азыр Өзгөрүш, 8-Март деген жерде турушат. Алар өзү. Мен айтып жүрөм сага, Майлыбай тукуму бар. Мен баягы жазууда көргөм Майлыбай, анан Ыйбак Жайнак. Ыйбакпы же Ысхак? Ыйбак. Муну Белек Солтонов жана жекеге чыкканда айтат. Субандын уулу Эр Жайнак, минген аты Кер Жайнак деп. Жекеге чыккан. Жайнак да. Жайнак. Анан Ыйбагы жанагы Чагалдактын кунун кууганда тиги Такабайдын ак жылкылуу Байсал деген байдын жылкысын чаап, Артынан Эсенгул деген анын да баласы бар экен, эр жүрөк. Ошол киши жекеге деп кыйкырганда, эми Белек Солтоной жазып атат, Адыл баатыр өзү же болбосо иниси жана Ыйбак, экөөнүн бирөө тигини өлтүрүп кетишти. Урматтуу замандаштар, эмне үчүн биз жана Ниязбек жана урпактары деп токтолгонубуз, көрдүңүздөрбү? Бул жерде Сарбагаш уруусунун ичиндеги Ниязбектин тукумунда көп баатырлар чыккан. Аттары айтылбай жүрөт да, бирок кезегинде эл үчүн, жер үчүн деп баягы салгылашкан, тышкы душмандар менен чоң салгылашта чоң эрдик көрсөткөндөрдүн бири ушул Жайнак деп атпайбызбы, жекеге чыгып жүргөн адам Жайнакчы. Чыңгыз жөнүндө ошо айтпайсыңар. Чыңгыз бар. Айтылбаган себеби, мен буну да атактап, бизде аксакал болгон, былтыр кайтыш болду, 94 жашында, 8-мартта. Ошол аксакалдын айтуусу боюнча, болжол, ал дагы бул Адыл эгиздин түгөйү болгону анык, муну баардыгы айтышат. Бул эгиздин түгөйү ушу, Адылдын түгөйү ушу Чыңгыз болгон деп да айтышат, болгон дейт. Анан кийин 12, 13, 14 жаштарында өлгөн экен дейт. Кандай себеп менен өлгөнү белгисиз, бирок өлгөн. Ошон үчүн тукум жок. Матай болсо билесиздер, аны кыргыз жалпы билет. Белек Солтонов аябай кеңири жазып кеткен. Жанагы казак барып жылкы чаап келатып, от жолдон боом капчыгай менен өргө ташта, могу тынайлар кийин көрүп жана Кара Чолок баатырдан көрүп, аны желкесинен мууздап кетишкен, ошолор өлтүрүп кеткен дейт. Анан бул улуулаштырып айтканда, Бердибектен уулу жез чочмор Манде деген болгон. Манде деген азыр бизде тукумдар бар да, менден кичүү Манде деген болгон. Кимдикиден, Бердибектенби? Бердибектин баласы. Андан үч бала. Манде деген. Шаабай, Муратбек, Манде, туурабы? Манде, үч бала. Манде деп коюшту, ошолордон чыган. Манде. А Бердикожонун балдары, булар 8-март айылында турушат, бир топ эле түтүндөр. Азыр айыл башчылары, андай эмелер, ошо Бердикожо тукумдары. Анан жанагы берки ошол жактагы Ак кудук, Шоро деген айылдын элдери ошо Бердикожо, ошолорго таандык болгон да. Андан кийинки үчүнчү баласы Субан. Анан бизде кийин бул орустардын заманында, болуштуктардын заманында айткан, акындардын айткан сөзү бар экен: Субан уулу султандар, Ажы уулу арстандар деген. Ооба, ошентип. Узундар ошо сакталып. Урматтуу замандаштар, бул жерден биз баягы аталыктардын арасынан кээ бир баатырларды тергеп, терип айтып келатабыз да. Мына Адыл дебедиңерби? Адыл, мына өзүңдү Адыл Кубан деп жүрөсүң. Бул атаң болжол менен 1826, 27-жылкы болуш керек. 26. Биздин, мен бала кезде уккан боюнча, жанагы кыргыз казак согушунда 1847-жылы апрель айында болбоду. Ошондо жекеге чыкканда бизде туугандар 18 жаш деп жазышкан. Бирок Молдо Кылыч акын даана жазганда, 21 жашта Адыл, Ноорузбай төрө 24 жашта болуп, экөө жекеге чыгып абыдан кармашканда, бул эми чоң. Ушул жөнүндө мен айтаарым да, Адылдын ошондогу эрдиги абдан чоң да. Жана биз айтып атпайбызбы, Төрөгелди чыккан деп. Жок, менимче, Адыл чыккан. Төрөгелди ал заманда, ал ошол мезгилде, 47-жылы, ал кыз айларда колго түшүп колго түшүп жаткан да. Ошо тарыхты тактап коюш керек да, жана талашып эле каласыңар кээдечи. Мен айттым, Төрөгелди деген ал баягы жылкысын тийип кетип, артынан кууп барганда кармап, казактар кармап, орустарга берип камап салбадыбы. Төрөгелди бул болгон эмес, Адыл баатыр чыкты. Жанагы Норузбай менен чыккан Адыл үч жолу жеке чыкты го дейм, калп айтпасам. Адыл баатыр үч жолу жеке, үч жолу жеңген. Норузбай төрө да ошондо күнүгө бир же эки жолу Норузбай чыгып турган. Анан төртүнчүсүндө экөө беттешкен. Муну эми кеңири колго түшүп калган, кыргызда калып кийин кетпедиби. Нысан байырчы Кенесары Норузбай деген араб тилинде жазылган, бул Ленин библиотекасында китеп бар, ошол жерде да жазылган бул Норузбайдын. Анан бул Төрөгелди баатыр жөнүндө айта турган болсок, бул киши Ормонхандан, Төрөгелди баатыр 10 жаш кичүү, 1802-жылы туулуп, 71-жылы кайтыш болгон. Бул киши эми оттон суудан кайра тартпаган, абыдан чыныгы классикалык баатыр болгон да. Анан ал заманда, баатырлыктын заманы, бул киши атак даңкы абыдан чыккан. Ал эми Адыл баатыр атабыз болсо Төрөгелди баатырдан 25 жаш кичүү болуп атпайбы, анын биринчи, экинчи, үчүнчү балдары менен тең болгон. Төрөгелди баатыр уулум деп кайрылчу экен Адыл баатырга. Ооба, урматтуу замандаштар, мына Адыл баатыр, Адыл баатыр дейбиз. Адыл баатыр чындыгында эле баатырдыгын көрсөттү. Ошол чабыштарда өтө чоң, жаш болсо да, жанагы 18, 21 деп атпайбызбы, ошонун тегерегинде эле болгон булчу. Андан улуу да эмес, 18ден кичүү да эмес, бирок ошондой да кайраттуу баатыр болуп жекеге чыгып атпайбы. Мындан байкуш ушул Адылдан бир эле бала Суранчы, калп айтпасам, жалгыз баласы Суранчы. Ушу Суранчынын тарыхы дагы абдан жакшы. Анткени баягы Суранчы ооруп калганда Адыл эмне кылаарын билбей, табыптарга салса да айыкпай койбодубу. Анан табып айтып атпайбы: «Сен жанагы астыңда жок эмеп жүргөн ак суруңду сойсоң, Суранчы айыгат», — деген сөзү бар. Мына ошону айла жок, баягы согушта. Чогуу жүргөн, согушта минип, согушта баягы кыйынчылыкты алып чыгып жүргөн ак сурду союуга аргасыз болду да атыл баласы үчүн. Туура, ар кайсы табыптарга көргөзгөндө, тиги айыккан эмес экен да. Анан табыптар деген: «Биздин колубуздан келбей калды, эми бир айла, эң жакшы көргөн малыңды балаңа арнап туруп, мунажат кылып, Аллах Таалага курмандыкка чалсаң, балким ошондо айыгат», — деген. Анан ошондо бул айбан да болсо менин досум эле, бул жанында көргөн, муну менен далай канды кечип, далай окуялар өттү эле. Ошондо да анан ак сурду чалган. Эми бул өзүнчө узун окуя, чоң, узун окуя, драматикалык окуя да. Ооба. Анан бул Суранчы би жөнүндө айтып калганда, бул Калыгул Өлияны айтпай кетүүгө болбойт да. Суранчы атабыз үйлөнгөндөн Акылай чоң апабыз саяк кыз болгон. Бир топ жыл согончого канабай, төрөбөй жүргөн экен. Анан кийин ошондо жанагы кыргыздын сөзү бар эмеспи: жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт. Ошондо кадимки Калыгул Өлияны баш кылып чакырып, анан бата сураган экен чоң апабыз менен Адыл баатыр. Сураганда, ошондо Калыгул Өлия башында туруп, анан бата берген: «О Аллахым, ушул эки пендеңе бала бер, жыл айланбай өзүңдөн сурандык, аты Суранчы болсун», — деп. Анан жыл айланбай туулуп, азыркыга чейин таң калыштуу окуя. Ооба, жакшы. Эми биз Ажы уулунан. Ажы. Ажы уулунан атактуу. Бул ажы уулунан үч адам болгон. Эң улуусу Абыкан баатыр болот. Бул дагы абыдан катуу баатыр болгон. кыргыз казак согушунда жекеге чыккан бул киши Кенжебай деген баатыр менен. Бул тарыхта калды. Кийинки согушунда, кийинки ормондун кунун кууганда, бул да жекеге далай чыгып, азамат болгон, кыскасы. Анан инилери болгон: Ботокан, анан Бабакан деген. Бабаканбы же Бабабы? Бабакан. Анан Баба деп эле жазылган, бирок Бабакан толук. Жанагы Бабакандан Моңош, анан Карач ажы деген атактуу адамдар болгон. Карачтан эң кийинки тукуму Мамбетжан болуш. Ооба, Карач, Калча, Тентимиш кимдин балдары? Бабакандын балдары. Бабакандын балдары. Булар жанагы Жергетал, Карачый, аркы Жалгыз Терек айылдарында булардын башчысы. Анан Мамбетжан болуш бул 16 жылкы көтөрүлүштө согушка катышып, оруска каршы колго түшүп калып, бирок кыйындыгынан түн ичинде качып кетип, тирүү калып, анан кийин репрессия болгон. Мен Жергеталда конокто болуп, ошол жерде аксакалдар Мамбетжан болушту көргөндөр айтышкан: «Аябай сыпайы, ак көйнөк кийип, кычыраган дагы манап эле», — деп Мамбетжанды өз көздөрү менен көргөн. Бул киши Мамбетжан Карач ажынын баласы. Мамбетжан бул 70-жылдарда эле кайтыш болгон окшойт. А Субан уулулардан дагы айта кетчү, Адыл баатырдан башка, Байгазы ата, Мусаке уулу. Бул чаган адам болгон. Бул орус падышачылыгы убагында абдан Байгазыны, мына Элебай байкенин жазуусунда бар. Байгазы ажылыкка барам деп Шабданга келгенде, Шабдан туруп, өзү колуна суу куйган экен. Бир четинен, Байгазы ата улуу болгон Шабдандан, экинчиден, Шабдан өзү атам абдан сыпайы, азыркыча айтканда, интеллигент киши болгон, кырак. Субан уулунда Мусаке деп атпайсыңбы? Мусакедин бул улуу баласы, менимче, Байгазы. Байгазы. Анда энди үч баласы бар, төрт баласы. Бой келди, маң келди, ушундай болуп кете берет. Чой келди. Ушундайлар бар. Кан келди. Мына ушунун балдары, ошонун ичинен Байгазы тың чыккан. Байгазыдан ким чыкты белгилүү? Байгазыдан эң белгилүүсү бул Капсалаң болуш, анан Эсенгул болуш чыкты. Эсен. Эсенгул болуш атабыздын эмгеги Нарын суусуна эл үчүн жыгачтан көпүрө салдырган. Азыркы күндөрдө Эсенгул көпүрө деп айтылат. Андан кийин тегерек кырчында мечит салдырган, медресе салдырып, ошол жерди бүткүл өзү каржылаган, окуган балдарды, молдолорду жана башкаларды алдырып. Андан кийин тегерек кырчында бак тиктирген, Эсенгулдун багы деп. Кийин Эсенгул болуш орустардын бул Октябрь революциясынан кийин куугунтукка алынганда бир топ жыл качып жүргөн. Качып жүргөн, эң аягында Кара Талаа деген жерде качып жүргөн. Келип, ошол жерде бир тууган Айдарбек атанын үйүндө, мен өз кулагым менен ошол жерден, Сапый ата деген Айдарбек атанын баласы Сапый ата өзү айтты: «Сиз көрдүңүзбү Эсенгул болушту?» — десем, «Мен көрдүм, кара сакал, келишимдүү». Бул кишинин сүрөтү да бар. 1929-жылы Оренбургда, ошол жерде айдалган чоң манаптар, тиги Кочол Ыбыкенин, Канаттын баласы Карыпбай, тетиги Шабдандын балдары, жанагы Мухиддин, Самудин, Камалидиндер менен түшкөн сүрөтү да бар. Ошондо жүдөдүм. Эми Караколдо НКВДда иштеген бир таанышым бар, ошого өзүм түшүп, өзү түшүп. Анан кийин бул Болот Абдрахманов аксакал 10 томдук чыгарган китепте дагы Байгазиев Эсенгул 1885-жылы туулган, 3 жылга сүргүнгө Оренбургка айдалган. Болжол менен ошо 80-жылдары төрөлгөн болуш керек деп ойлойм. 85-жылы. Ошондой жылдары бул репрессияга кеткен да. Репрессия болгон. Ооба. Кайра кайткан жок репрессиядан. А Эсенгул болуштун балдары бар. Жакшы. Шатен. Ниязбектин Сегизбек, Телегей, Тегизбек деп атпайбызбы. Ар бирөөнүн бир эме көрүп көрөлүчү. Шатен уулудан эң атактуусу, албетте, Касымалы болуш. Касымалы болуш абдан курч, абдан кыйын адам болгон. Касымалы. Касымалы Мамбет уулу. Касымалы Мамбет уулу. Касымалы болуш Куланакта бул Шабдан менен Уда медресе курдурган, мечит курдурган. 16-жылкы көтөрүлүштө ошо Нарын өрөөнүндө башчысы болгон. Кийин тиги Кытайга качып, кайра келген орустар кармап, Нарын шаарында уулу, анан кийин эки жигити менен Нарында дарга астырган орустар. Уулу орун алган жана эки жигити менен Нарынга дарга. Ооба, дарга. Касымалы болуш абдан, бул киши манаптардын ичинен абдан өткүр, курч адам болгон экен. Болуштукту баягы талашып атканда Касымалы болуш Нарындан, ар кайсы жерден элди алып келип, боштук шайлаган да. Ушундай көп элдер Сары Багыш элине кирип калган. Азыр кээ бирөө Саяк элинен да алып келип, баягы элдер элесиң, мурун болуштук шайлаганда көчүрүп келебиз. Бул Мамбеттин баласы, мен билгенде. Мамбет уулу. Ал эми Мамбеттин атасы Качы, Медет, Токсаба, булар бир тууган. Булар деген Шатендин балдары. Булар Учкун менен Куланакайлар, булар ушулар. Ооба. Касымалы болуштугу деп айтылат, Шатен уулулар. Мен үчүн айтып атам, ушуну айтып койгула. Касымалы деле эмес. Мындан Шералы, Оруналы деген да балдар бар. Шералы ажынын небереси мына биздин Ниязбек уулунун аксакалы, лидери. Бул Жапаркул аксакал Токтоналиев да мына жазган китеби. Ооба. Кан Ормон эки томдук жазган. Бул киши эки жолу чыгарылып, бул китеп эки жолдон таланып келип, азыр бул дефицит болгон китеп. Шералы ажынынбы? Шералы ажынын небереси да. Бул киши өмүрүнүн аягына чейин 90 канча жашында кайтыш болду ушу Бишкекте. Анда мен туура эле айткан экенмин. Шералы ажы болгон да. Шералы ажынын небереси бул. Атын айтсак куту сүйүнөт дейт. Атын атап койгула деп атам. Мен балким туура эмес айтып атам. А силер өз урпагысыңар. Жакшы. Дагы бир илимий жагынан айтканда, бул биздин Байгаз ата Мусаке уулунун. Бул адам, бул мисалы үчүн Ормонхан атабыз жаздырды да, Жоопнамеден кыргыздын тарыхын жаздырды. А Байгаз ата Шажарат Насатнаме Илатия деген, кыргызча айтканда элеттиктердин санжырасы деген кол жазма, узундугу 3 кулач, туурасы 20 сантиметрдей кол жазма жаздырган. Азыр кыргыз тили тиги тарых институтунда сакталып турат бир гана экземплярда. Бул экземплярда Байгаз ата мындай кол жазма өтө эле сейрек, мындан башка жок. Бул жерде бир такты келтирүүчү, муну доктор, тарых илимдеринин доктору Анварбек Мокеев агайыбыз, азыр Кыргыз Түрк университетинин проректору, ушул агай 79-жылы Нарын өрөөнүндө болгон экспедиция убагында таап келип, тиги архивге тапшырган. Бул жерде Байгаз ата өзүнөн баштап Тагай бийге чейин жазган. Тагай бийден баштап бул жердин өзгөчөлүгү Долон бийге чейинки 14 атаны эсептеген. Анткени биздин тарыхта айтып жүрөт, Долон бий Чыңгыз замандашы болгон, а бизде көпчүлүк Долон бий анан ага уул деп эле Тагай бийдик. Бул туура эмес. Анткени 3 жыл бир киши ага уулдар жасабайт да. Бул кишинин ушул жагынан туура болуп атат. Байгаз атанын жаздырганы. Экинчи жагынан Долон бийден баштап бул кишинин жазуусу боюнча бизге жетпей калган, муну Арабаев университетинде бул жөнүндө илимий конференция болгон. Ошол жерде айтылды, бизге жетпей калган кыргыз тарыхы боюнча кол жазмаларды пайдаланылган Долон бийден баштап 9-кылымда бизге ислам динин таратып келген Багдад тараптан келген бул Шейх Мансур ал-Халаж деген адам болгон, ошого алып барып такаган да. Анан аныгын тактыгын муну албетте Тагай бийден аркысын окумуштуулар изилдеш керек. Биздики Тагай бийден беркисин.